сапоктор. Бар кожаный sizde? Var koşun. Bunlar demirleri. Bunlar zima. Demirler kança oldu? Demir. Sonra pol sapok Türkçe harbinden başladı. 4,5 milyon kança çeyim? Bunlar uzun 12 bin. Uzunlar 12 bin geçiyor. Pol sapokları 7 bin geçiyor. Diğer kandayşın jaksın mısın? Zimni sapoktor kança oldu? Zimniler 8 binden başla 12 bin geçiyor. 8 milyon. Diğer bayırdan bana demek ki o gelişkere gele sana düştü. 8 milyon 12 milyon geçeyim. Nasıl uzun kança? Kaysı? Kaysın 11 bin geçiyor. 11 milyon 300. Bardığı kojanlı eken bu yerde. Anamlar jaktı bir gözüm. Kança bular? Bunlar 11 jarım yedikler. 9 jarım. Bunlar 10 jarım. Aralaşacak. Buna molkalarımız var, bunlar 9 jarım. Buna sapoşkalar. Bundan bir ağı da geldi. 9,5 mı? Bardığı koja. Ne jogorusunda? Oşular 11 milikler. Buna 10 jarım. Tursiya. Sonra. Gel Ali büyük görse. Zamış naturalni? Natural ya. Kança? Buna 9 jarım. Bunlar emi 5 jarımlıklar. Buna o 8 bin. İçi yığanda ötüplüyor mu? Yok değil mi? Buna can gelgenleri var. Buna 7800'den. Demi sezonlu. Buna onlar 6800'den. Hazır akırkı modellerde sıraşat da görünce. Şunun bunaları var. Bunlar da aytpasoňuz içi qanday? 7 jarım. Bu Euromek. Evromek. Buna polny mek 8500. Bunalar değil mi? Bunalar var, zimalar, krasovkalar. Buna o 6000. Buna da 6000. Buna o 5.500. Bunlarçı. Buna 7.500. 7,5 milyon. Jandaglar kança? Bunalara emi 5.500. Razmerleri qanday? Kança çeyim? Razmeri 40 kaçayında. Hem vardı razmer vardı aytalarında gelirim satılıp gitti gelgenlerden. Bunlar zima batinkalar, koşun Kança şular? 6.5 minden. 6,5 milyon batinkalar. No, var kança oldu? Allar 9 minden. Euromek Sapoktor var. sapoktur. 9 milyon. O gelir 1,5 milyon so'm deb. Sapoktor 7 mingdan jog'ori ekan. 7 mingdan qanchaga 13 bin. 7 mingdan 13 minggacha jalon kojanный sapoktor ekan bu yerda. Razmer har qanday bo'laveradi. Qanchadan boshlanadi razmer? 35. 35'ten qanchaga chayin? 35'ten 45'ga cheyinmi? 41'ga chayin. Pul sapoklarda koja qanchadan? 4,5'dan 6 bin geçiyor. 4,5'dan 6 ming. 4 mingden 6 bin geçiyor. 4 mingdan 6 mingga chayin ekan. Beş ming 800, 5,5 milyon. Tufliler qancha oladi? Tufli koja emesler acaba aslında. Koja Qancha? emesler biroq 2,5 bin. 2,5 Kojalar var 4,5 bin, 3,5 bin shunday. A 12 ming. 3 mingdan ekan kojanный tufliler. Zimniy sapoktor 5,5 mingda. 5 mingdan. 5,5 5. 5 mingdami? Qanchadan boshlanadi razmeri? Razmeri bor. Kaçta kalmadı. Birden kaldı. 36 bin. Qanchadan? Bunlar 1100'den düşüp veren bırak. Bunlar 850'den. Ne geçin? Nazagatka 1101 öyle kaldı. Bunlar 1200'den. 852. Bunlar 1100 zagatka. 1400'den. 850'den. Bunlar 3 ve 900'den.
Мына 800. Мынанын ошол сенасы мына 1300. Гномик барбы? Мына гном Канча? 1,7-ден 1,5 миң. Анан узундары ям бар, ошол үстүдө бар. Канча ушулар? 1700. 1700 гномиктер. Мына гномдордун кыскасы. Бул чоң размери. Мына чоң размери. Мына 900 сом. Көк, кызыл, розеткалар бар. Балдардыкы барбы, мальчикова? Мальчикым. Канча ушулар? Мына 1100 калды. Канча жаштадыңыз? 1100. Калориялар анан мына Gucci 1100, Tepay деле ошол сена. Мына ал өзү бирөө калды, бул 1100 100 миң кылып берем да. Мына Tepay'ларды үчөөнү 750 сом кылып берем. Мына ал бирөө калды, 36 размер, ал 900 кылып берем. Мыналар 1200дөн. Мыналар 1400. Мына 900, 800 кылып берем булар. Мынанын сенасы. Ошол. Анан мына 600 кылып берем, бирөө калды же. Мына Сарайыч 900, 750ден. Мына бирөө калды 600, мына Сарайыч 900дөн. Угилер канча? Уги 600 сом берем, мына Мына бирөө калды. утепленный кроссовкалар канча? Утепленный мына 900дөн, мына 800дөн. Калганы ушул неме, мына 1100 калды неме кетистер. Мына так Сарайыч 900 кылып берем мыналарды. Мына Деми 1200дөн. Булар 750 сом, ага бар, розовый бар. Канча жашар балдар ушулар? Бул 23дөн 31ге чейин размери же. Мындан деле ошол 550 сом кылып берем, бул деле ошол 31ге чейин размери бар. Мынадан бир деле калды булар размерлер. Молодчик. 650 сом. Мына 500 сом. 350 пинеткилер. Медведтер оригиналдар. Оригиналбы? Ооба, медведтер оригиналдар. 350 сом. На дубленка менен 350 сом. 2000ден жогору кожа. Кожа? Кожный ооба. Кожный 2ден жогору. Мыналар 6,5 чейин бар же. 6,5 миңге чейин. 2000ден 6,5 миң Ооба. сомго чейин экен. Мыналарчы мына. Мыналар бар. 3,5 же. 3,5 3,5-дан 3800ге чейин. Полсы бар. Мех натуральный кожа. Натуральный кожабы? Мех. Натуральный кожа, мехи да натуральный. 308ге чейин. Канча болсо бар? Мыналар бар. Буларды ошо мурунку ресейден деп атпаймыз, 3,5 миң долларга. 3,5 миң. Былтыркы ресейден. Былтыркы сенада берип атасызбы? Размерлер калбады, кайсы размер дейсиз? Былтыркы ресейден деп атам. Ошо 69. Көтөрүлбөдүбү балары? Жок, ошо мен мынау былтыркы сапактарды ошо былтыркы деп атам да. Анан быйыл келген сапактарга эми Көтөрүлүп 300 сомдон, келип 300 сомдон кошулду. 300 сом кошулду. Бар, мына мажор деген сапактар бар. Ай жылдыз деген сапактар бар. Мына Timberland деген сапактар бар. Мына мехтер натуральный, мына кожа натуральный. Мына кожа бар. Ушуларды 3800дөн. 3800. 3800дөн. Түшүрүп беребиз, сүйлөшөбүз мында. Анан менде кожаный эмес сапактар бирөө эле бар, мисалы үчүн. Ошо наркы чекедеги. Ошол эң арзаны ошол. Кожаный эмес, бирок 1700. 1700. Эң арзаны ошол. Анан калгандары ошо баардыгы кожаный. Бардыгы эле кожаный экен. Баардыгы кожаный, мехтер натуральный. Ошо былтыркы ресейден алып бердим ошолорду. Мыналар да? Баардыгы кожаный туфлилер. Канча? Кожаный туфлилер. Туфлилер ошол кожалар 1,5-дан жогору. Бул деле ошол былтыркы мурунку ресейден ошол. 69 ошо доллардан келгендер 69 доллар ошол ресейден алып. Мыналары? Азыр мисалы үчүн кече доллар көтөрүлүп кетти го, 84 болуп кетти. 83, 84 болуп калыптыр. 84 болуп калды, бирок андай сена жок азыр. Андай сена да келелек да. Келелек, э? Ошо мурунку эле сена берди азыр. Азыр арзан я туфлилер. Булар розница сенасы же оптовыйбы? Розница да.
розница. Розница эмес. Эң алды ошол 2,5 да. Жарым. Контейнер 18 контейнер. Вот мороза алат. 18 контейнер канчанчы эме обувной Биринчи ряд. ряд. Биринчи обувной Биринчи ряд, катар экен, бут кийим катары, биринчи Орозалы деген бала. 18 контейнер ушул жерге келип соода кылсаңыздар болот.